Жигит. Здравствуйте. Нургазиев көчөсүнө кантип барсам болот? Идете прямо, поворачиваетесь налево, там возле школы, поворачиваетесь направо. Это ваша улица. Кыргызча сүйлөшпү, орусча билбейм да. А вы что, русский не знаете? Кечиресиз, Нургазиев көчөсүнө кантип барсам болот? Саламатсызбы, милициянын прапорщиги Самидинов. Өз дарегиңизге сиз түз баратасыз. Мындан барсаңыз, Жоомарт мектеби бар, андан ары сиз өз дарегиңизди таап аласыз. Рахмат, иштериңизге ийгилик. Саламатта болуңуз. Кыргызстанга келип, кыргыз тилин үйрөнгөнүмө өтө кубанычтамын. Эне тилим, Ала Тоом, мекеним. Тил болбосо, айткылачы, мен киммин? Тик чокуда ханышайым болсоң да, өз тилиңди унутпастан жат билгин. Мамлекеттик тил деп согот тилибиз, мамлекеттик тилде жүрөт ишибиз. Сен жашагын, Кыргызстан, түбөлүк, сен бар үчүн биз адамбыз, кишибиз. Отко салса, чокко салса, күйбөгөн, түгөнгөн жок, кеткени жок дүйнөдөн. Эне тилим нечен кылым каарыткан, ушул тилде Манас бабам сүйлөгөн. Турган чакта жерге бизде аш толуп, эне тилим жадырасын жаз болуп. Эгерде ким эне тилин жерисе, катып калсын кыймылдабай таш болуп. Кыргыз тилим кыргыз үчүн жаралган, кымбат баасын улутунан ала алган. Биринчи эле апа деген сөз ачып, билесиңби, эне тил деп саналган. Урматтуу кыргыз элим, кыргыз тилин урматтап сыйлоо менен туура жана так сүйлөөгө чакырам.